Мен чоңдорго көйгөй айтып баргам да, барып алып азыр жүрөм арманда. Анча мынча корук кордоп жүргөндөр айланамды көмүп салды жалганга. Мени мактап, патриот да кылышкан, азыр чоңдор ташбакадай жылышкан. Ажообуздун ишеничин актабай, акча сунса, сол чөнтөккө тыгышкан. 4 ай өттү, көп убада кылды эле, убадага турбайт окшойт бул деле. Сары Челек коругундай жерлерди ким кууратып, ким жаңылап курду эле? 100 сом төлөп элдин баары өтүшөт, өткөн деле балчык булчук көрүшөт. Бергенибиз 100 сом эле, мейли деп көргөзбөстөн ичтен жашын төгүшөт. Тынбай айтам ажообузга жеткенче, үмүт өчпөйт садыр тактан кеткенче. Ажообузга көп кабарлар угулбай, жеп жутарлар албай жүрөт эч нерсе. Нурлан акем сабыр кылгын деп койду, билбейм, айтор, убакытты көп жойду. Сабырымдын бүгүн түбү тешилип, күтө берип ойлор мени жеп койду. Сизге жетем пешенемде бар болсо, жакшы ойлорго жаратканым жар болсо, жер бетинде жыргап басып жүрөбүз өлкөбүздө, эгер чындык бар болсо. Кыргыз эли адашпады тандашып, бирок жүрөт жеп жутарлар жандашып. Бирөө эмес, төрт кишини жегендер койбосо экен абамды да алдашып. Ажообуз бар элин жерин ойлогон, башкалардай ач көз эмес, тойбогон. Мен ишенем, Садыр абам буйруса, кыргыз үчүн жаман максат койбогон.